Калыгул Баюлу 1785-жылы азыркы Соколе районуна караштуу Карагой айылында туулган. Кыргыз элине кеңири белгилүү ойчу, музыкоочу акын, замана агымынын өкүлдөрүнүн бири. Калыгулдун өмүр жолу, чыгармалары жөнүндө так маалыматтар аз. Октябрь революциясына чейин Калыгулдун мурастары эл арасында өзек айтылып келген. Совет ордунун биринчи жылдарында чыгармалары аздап жыйнала баштаган. Илимий жактан изилденип, мектептерде жана педагогикалык институтта окутулуп келген. Бирок совет мезгилине айрыкча 1947-жылдан анын чыгармачылыгы реакциячыл деген жала менен катуу сынга алынган. Ал жөнүндө изилдөөлөр токтолуп, чыгармалары пайдаланууга тыюу салынган. Калыгул 6-7 жашынан айылындагы Сопу ата деген чоң молдодон таалим алган. Чыгармаларындагы маалыматтарга караганда, чыгыш элдеринин адабиятынан, маданиятынан, тарыхынан кабардар болгон. Айрыкча Орто Азиянын Кулкожу Ахмат, Сопу Алдаяр сыяктуу белгилүү инсандардын чыгармалары, философиялык көз караштары, сопучулук түшүнүктөрү менен терең тааныштыгы байкалат. Калыгул жаш кезинен эле эл оозуна алынып, кадыры баркы артат. Калыгул өзү жашаган тарыхый доордун улуу өкүлү катары кыргыз жергесинде болуп жаткан орчундуу окуялардын дээрлик бардыгына катышып, көпчүлүк учурларда активдүү роль ойногон.